Менин саясаттагы 10 жыл аттуу китебимде менин күрөшүм ички тышкы жоо күч алып турганда бир муштумдай биригип элдин энчисин жана жерлерибизди тарттырып жибербей өз милдетибизди так аткарып мамлекетибизге кандай гана болбосун жакшылык алып келишибиз керек деп айтканым акыры иш жүзүнө ашты десем жаңылышпаймын. Кумтөрдүн улутташтырылышы менен Кыргызстанда саясий коррупциянын демонтажы башталды десек болот. Мурда саналуу чиновниктер өздөрүнүн тар кызыкчылыгы үчүн кумтөрдүн жетекчилигин канатына калкалап, натыйжада коррупциялык система түзүлүп калган эле. Кыргызстандын түйүнө жеткени калган ал системага бийликтин бутактары, өкмөттүк структуралар дагы аралашып алган болчу. Азыр анын баары жоюлуп, Кыргызстан оңолуунун жана коррупциядан арылуунун жолунда. Элден айланса болот, калың элдин колдоосу, зор ишеними жана командабыздын талыкпаган эмгегинин аркасында улуттук байлыгыбыз кумтөр бүгүн мамлекеттин жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн иштеп жатат.